Саламатсыңарбы, балдар? Жакшы дем алып келдиңерби? Бардыгыбыз ордубуздан турабыз. Биргеликте ырды кайталайбыз. Боз үй болот тегерек, уста жасай чебер деп. Анын үстүн жаппасаң, жамгыр жаайт себелеп. Рахмат, балдар, отургула. Бүгүн биз адабий окуу сабагынан Булбул менен жылан чыгармасын өтөбүз. Бүгүнкү биздин аткара турган тапшырмаларыбыз төмөндөгүдөй. Чыгарманы мазмуну менен таанышасыңар, балдар. Чыгарманы үн чыгарып көркөм окуп бересиңер, суроолорго жооп бересиңер, чыгарманын картасын түзөсүңөр, билем, билдим, билгим келет таблицасын түзөсүңөр. Кичи топто бири-бирибизди угуп жардам берүүгө көнүгөбүз. Эгерде балдар чыгарманын мазмунун түшүнгөнүңөрдү айтып берсеңер, чыгарманы үн чыгарып көркөм окуп берсеңер, суроолорго жооп берсеңер, чыгарманын картасын түзсөңөр, билем, билдим, билгим келет таблицасын түзсөңөр, анан кичи топто бири-бирибизди угуп жардам берүүгө көнүксөк, ошол окуучуларга 5 деген баа коюлат. Ал эми ушул көрсөткүчтөрдүн ичинен 2-3 кемчилдик кетсе, ал окуучуга 4 коюлат. Ал эми 4-5 кемчилдик кеткен окуучуга 3 коюлат. Балдар, айткылачы, булбул деген эмне? Ал кайда жашайт? Ойлонууга 20 секунд. Жылан деген эмне? Ал кайда жашайт? Ойлонууга 20 секунд. Балдар, айткылачы, боорукердик, ташпуурдук дегенде кандай түшүнөсүңөр? Ойлонууга 20 секунд. Азыр мен силерге Булбул менен жылан чыгармасын үн чыгарып көркөм окуп берем. Тыным менен окуп, силердин угуп түшүнүүңөрдү сураймын. Алгач айткылачы, балдар. Бул чыгарма эмне жөнүндө болушу мүмкүн? Силердин болжолдуу оюңарды мен доскага жазып турайын. Рахмат. Булбул, жылан, балапандар, балапанды жылан жеп коюшу мүмкүн. Рахмат, балдар. Азыр китебиңердин 130 бетин ачкыла, сөймөйүңөрдү коюп, көз жүгүртүү менен карап тургула. Мен силерге чыгарманы окуп берейин. Даярбызбы? Анда эмесе кеттик. Булбул менен жылан. Булбулдун балапандары топудай тегерек уяда, эч нерседен камсыз, бири-бирине кыналышып уктап жатышат. Алардын бүгүнкү уйкусундай уйку болбос. Бөтөгөлөрү гана бүлгүлдөйт. Үстүлөрүндө көзү жамандардан кайтарып жаткан энеси алардын уйкусун бузбай, акырын гана уядан учуп жөнөдү. Алардын курсагы ачты да, кантсин анан бир аз учуп барып кайра келди. Уянын четине конду. Балдары баягыдай эле тынч мемире уктап жатат. Деги тынччылык болсо экен, деди да Булбул кайра учуп жөнөдү. Ошентип учуп баратса да кулагын салып, шектүү үн чыгабы деп тыңшайт. Асманды абайлай карайт. Жагалмай менен кыргый анын эзелдеден берки душманы. Эмне үчүн Булбул кайра учуп келди деп ойлойсуңар, балдар? Кийинкисин улайбыз. Бирок эне өзү жөнүндө анча деле ойлонбоду. Оюнун баары балдарында. Мына ушул кезде уядан көз албай багып жүргөн жылан сойлоп жөнөдү. Балапандардын эти кандай таттуу. Ал шилекейин жутуп, көздөрүн тостойтуп, ылдамыраак сойлоду. Жок, ал үлгүргөн жок. Балапандардын энеси келип калбаспы? Байкуш балдарынын бактысы бар экен. Булбул келип калды. Уяга жылып келаткан жаналгычты көрүп, эмне кылаарын билбей, жалынып жалбарып кирди. Жансууга, балдардын жанын калтыр, жеген менен ага тойбоссуң. Андан көрө ырдап берейин, ырык, жүрөгүңдү эзип, кумарыңды жаза турганыр. Эмне үчүн Булбул Жансууга деди, балдар? Рахмат. Бул сөздү укканда жылан токтоло калды. Ким билсин, анын эмне ойлогонун? Мүмкүн Булбулдун чырылдаганын угуп, учуп келишкен канаттуулардан сестендиби, же Булбулдун ырын чыны менен эле уккусу келдиби, ал табышмак. Эмне үчүн жылан токтоп калды? Рахмат, кийинкисин улайбыз. Булбул жыландын бет маңдайына конуп алып, сайрап кирди.
ар бир түркүнгө салды. Тоо токойдун көркүн, жан жаныбарлардын салт санаасын айтып ырдады. Жакшылык жамандык, ач көздүк жоомарттык, ата эне жөнүндө ырдады. Акырында өлүм жана тирүүлүк, бала жөнүндө ушундай бир мукам сайрады дейсиң, жылан эмне кылаарын билбей катып калды. Эмне үчүн жылан катып калды, балдар? Кийин улайбыз. Булбул ырын уланта берди, бирок анын уккан жандын жүрөгүн титиреткен мукам үнүн жылан уккусу келген жок. Анткени анын таш боордугу жеңип кетти. Эмне үчүн уккусу келбей койду жыландын? Азаматтар, кийинкисин улайбыз. Таш боорлор булбулдун үнүн уга алабы? Мукам үн адилетыр жыланда да жок. Ал куйругунун учун кулагына салды да артына сойлоп кетти. Рахмат, балдар. Балдар, алгач биз болжолдуу жазылган сөздөрүбүздү аныктап алалы. Демек силер абдан туура айткансыңар. Ана көрөлүчү: булбул, жылан, балапандар. Рахмат, балдар. Биринчи тапшырма. Булбул менен жылан чыгармасын үн чыгарып көркөм окуп бересиңер. 3 минутта убакыт берилет. Балдар, биз дайым эле кол белги ыкмасын колдонобуз, Демек, азыр да кол белги ыкмасын колдонолу. Ким теманы түшүнгөн болсо, бармагыбызды өйдө көтөрөбүз. Ким чыгарманы жартылай түшүнгөн болсо, жарым көтөрөбүз. Ким таптакыр түшүнбөгөн болсо, колубузду чаңсап коебуз. Кана, анда эмесе кеттик. Эмнени түшүндүңөр? Эмнени түшүнгөн жоксуңар? Рахмат. Экинчи тапшырма. Суроолорго азыр жооп бересиңер, балдар. Булбул эмне үчүн кыжаалат болду? Ойлонууга 20 секунд. Булбулдун мукам добушу заар чачкандан башканы билбеген жыланга таасир эттиби? Эмне үчүн? Ойлонууга 20 секунд. Баарыбыз ордубуздан турабыз, дем алабыз, Демек, биргеликте аткаралы. Түшүп алып кайыкка сүзүү үчүн көл керек. Шамал болсо толкунда кайык мынтип термелет. Рахмат, балдар, отургула. 1, 2, 3, 4 деп саноо менен бирге биз азыр кичи топторго бөлүнүп алабыз. Бөлүнүп алдык, Эмесе 3-чү тапшырманы аткарабыз. 1, 2 кичи топторго төмөндөгүдөй тапшырма берилет. Чыгарманын картасын түзөсүңөр, балдар. Ал эми 3-чү, 4-чү кичи топторго билем, билдим, билгим келет таблицасын түзөсүңөр. Демек, силерде тапшырманы аткарууга 10 минута берилет. Убакыт кетти, балдар. Туура аткаргыла, Биз биринчи кичи топтун презентациясын уктук, аябай жакшы аткарышкан. Ал эми азыр экинчи топтун презентациясын көрөлү. Мен үн чыгарып эле көркөм окуп берейин силерге. Чыгарманын картасы дейт, чыгарманын аталышы дейт, булбул менен жылан. Демек, башкы каармандар: булбул, жылан, балапандар. Окуянын башталышы: булбулдун балапандары эч нерседен камсыз бири-бирине кыналышып уктап жатышты, дейт. Энеси алардын уйкусун бузбай, акырын гана уядан учуп жөнөдү. Окуянын ортосу: уядан көз албай жүргөн жылан сойлоп жөнөдү. Балапандын эти кандай таттуу. Ал шилекейин жутуп, көзүн тостойтуп, ылдамыраак сойлоду. Балапандардын энеси келип калды. Жалынып, жалбарып жиберди. Рахмат. Окуянын аягы: булбул жыландын бет маңдайына конуп алып, сайрап кирди. Тоо токойдун көркүн, жан жаныбарлардын салт санаасын, жакшылык жамандык, ач көздүк жоомарттык, ата эне, өлүм жана тирүүлүк, бала жөнүндө ушундай бир мукам сайрады дейсиң, жылан турган жеринде катып калды. Мукам үндү жылан уккусу келген жок. Анткени аны таш боордугу жеңип кетти. Жылан куйругун кулагына салды да артына сойлоп кетти. Демек, чыгарманын автору Дүйшөн Сулайманов агай жазыптыр. Рахмат, балдар, кол чайкообуз, аябай сонун жазышыптыр.
Үчүнчү кичи топтукун көрдүк. Эң сонун жазган эми 4-чү кичи топтун жазгандарын көрөлү. Демек, билем булбул, балапан жылан. Билдим чармадагы жыландын таш боордугун. Булбул мукам үнү менен жыланды жеңгендигин. Эне баласы үчүн өлүмгө эмне болуш керек эле балдар? Даяр болуш керек эле. Демек, ушул жерин калтырып койсуңар. Азаматтар, өзүңөр кана оңдоп койгулачы. Билгим келет, Дүйшөн Сулайманов агайдын көптөгөн чыгармасын билгим келет дешиңер керек эле. Билдим деп койсуңар. Оңдоп коебуз, рахмат балдар. Демек, абдан сонун кылып аракет кылгансыңар. Бардыгыбыз кол чаап коебуз, аткаргандарга. Рахмат балдар. Балдар, сабак силерге эмнеси менен жакты? Сабактын эмнеси жаккан жок. Ойлонууга 20 секунд. Эмнеси жакты? Демек, булбул балапандары үчүн бардыгына даяр экендиги, өлүмгө да даяр экендиги жагыптыр, Сабакты эмнеси жаккан жок балдар? Демек, жыландын таш боордугу жакпаптыр, Ал жакшы мукам үндү да уккусу келбегендиги жакпаптыр. Рахмат балдар. Үй тапшырма жылан менен булбулдун салыштырып жазып келесиңер. Демек, төмөнкү окуучулар эң жакшы деген баа алышты. Төмөнкү окуучулар жакшы деген баа алышты. Күндөлүгүңөрдү алып келгиле, бааңарды коюп берейин. Аябай сонун бүгүн сабакка жакшы катыштыңар балдар. Бардыгыңар жакшы катышкандыгыңар үчүн кол чаап коелу. Рахмат.